Сборный Көгөрт экен да, сборный Жалал Абад. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге мен мына Жергетал жеринен жакшы уруктан чогулуп аткан ушул үйүр байталдарды тартып, маалыматын берейин. Кеша жанында, палбан алып турушуларды маалыматын бир четинен бере берели. Тектүү кыргыз жылкысынан. Кайрым, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ушу тектүү кыргыз жылкыларды чогултуп, үрөң кылып, жанагындай эме кылып аткан жерине тийди, насип экен. Жакын көргөн бир акелерибиз эле. Анан ушу кичине нактаны пайдаланыш эле алдык, чынын айтыш керек. Өзү чогултуп аткан экен муну. Ооба, буларды канча жылдан бери чогултуп, эми кулундарын алып туруп, бирок дагы ям ушу үзбөй болуп аткан экен. Өзү Бишкекте бошой албай, караган эткенден эме болуп эле сатты. Чындыгында эч кандай бир айып же бирдеме жок. Анан шекеден айтып кете беребиз да. Чекеден тааныштырып кете берели. Биринчи эле ушу караны айталыбы? Кара байтал, жанагы Каралмадагы Кутман деген саткан комиссардын кызы да. 27би? 27. Анан мунун энеси хам жакшы бээ экен эле. Бул менен дагы кайсыны көрсөтүп атты, чоң бээ экен да иши кылып. Муну азыр нормально эле го дейм, а. Кунан байталбы? Кунан чыкма. Ооба, ал өтө көрөт. Анан жакшы кармалып неме кылган дейт колунда. Анан мен кармабай эле мыналар кошуп эле айдап келдим. Экинчиден, мына кичинекей тортайды айта турган болсок. Мына тору кашка, туяк акпы? Ооба. Бунун энеси Тайбастын кызы, прямой кыз экен. Немесин, энесинин видеолорунан кошуп коесуң. Ушуну ушу Тайбаска чуркап жүрүп эме дос жар болгонбу, зорго токтотуп келип, анан туудуруп алган болот. Мунун энесини? Ооба, энеси эң чоң бээ экен. Мунун атасы жагы үлкөн экенин көрүп атып эле карат. Карат. Ошо. Анан сомдор боюнча мына чекеден айтып өтсөк, мына караныкын 150 000 деп аталган. Комиссар 27нин кызына. Кимде болсун мындай бир жакшы үйрөнгө бир неме кылам деген болсо, келип сүйлөшөбүз. Мунун атасы 27 000 долларга сатылган. 27 000 долларга сатылган, комиссар. Карагер. Мынау Тайбастын эмесичи? Тайбасты бул сентябрдын канчасында туулган колун экен мынучу. Видеолорунан бери көрсөттү. Мунун 80 000. 80. Мынаулчу, мынау золотой? Бул золотой ушу булам экөө бир тууган, мына тору менен ушу золотой бир тууган. Мына алдыңкы тор. Мынау кашка, мынау кашка менен. Мынау кашка менен. Мынау бир тууган, бир жылдан экен аралыгы. Экөөнүн энеси бир болуп атабы? Энеси бир, жанагы ушу Тайбастын кызы. Мунун атасы жанагы эмнеде Алтын деген ажы акебиз бар го. Ооба. Ошонун сараты бар, Беки чапчу. Ошонун ошо атасы. Энеси ошо Тайбастын кызы. Бул да кунан чыкмабы? Кунан. Бойлуу экен, а, бирок, а? Ооба. Жакшы экен. Мунун баасы канча? Бул деле 150. 150. Ооба. Комиссардын кызы экөө 150 экен да? Сүйлөшөбүз. Муну Аким аканын жанагы көк атынын кызы. Кызылдактарданбы? Каркыра. Каркыранын бир тууган карындашы. Ошондой болуп калабы? Бул жаңасы. Жаңасы байтал. Былтыр кышысында тууп алыптыр. Быйыл бозбу? Быйылкысы ушу эми мен жакшы түшүнбөгөн үчүн точно билбейм. Иши дардай эле көрүнгөн, сөйтүп боз кысырын билбейм. Бунун баасы канча? Буну 190 доллар. 190. Арка алды немелер, буту колдору баары. Азыр жакындан да тартабыз. Анан муну айтып өтүлгөн тектери боюнча полный кепилдик эме. Эч кандай бир дагылашып неме болгон жери жок. Баары жогу зор. Анан мына тору бе? Кулун ээрчиткен бээчи? Мына кулун ээрчиткен бээ октябрдын начасында туулган кулун экен бул. Мына кулунубу? Ооба, бээни кысырдап акабыз өзү ойдо жок жерде жүргөн неме болгондо катыракы өлкөлөрү звонят, бээң тууду деп сүйүнчүлөгөн экен. Мына тору кулун экен, ургач экен кулун дагы. Кулун ургач, ооба. Атасы ошо жанагы тору кулундун атасы ушу неме үлкөн экенин көрөтү. Көрөтү. Катыраңкыда. 8-чи кулун экен ушу. 8-чи. Быйыл кысыр экен, октябрдын канчасында туулган кулун экен мына. Быйыл зор экен да, алып эле жакшы атка койсо. Бие 8-чи кулун Караматтан келген деп атат. Атан урук бирдеке деп болуп атышат адам. Анысы Аллада. Эне бала канча, Кеша? Эне баланы 200. 200. Ооба. Болот, сүйлөшөбүз. Мынау мисалы, мынау кырылдак каркыранын бою канча чыгат дейсиң? Серisi бээ экен, 60 го дейм. Наркы тору бечи? Тору бээ жакыныраак болуп калат 60. Мобу бээлер. Чоң мээлер экен. Чоң субага экен, а, аркайып сөөктөрүн. Экен могу көрбөчү. Мына ол эки кунан чыкмады эле. Карадан кыйнап, карабада кыйналып калды. Аркалдын немелерин торун тартып койгон. Арка менен турду баардыгы. Карачы. Чогуп алып туруп бир. Кулундар экөө тең ушу кеч туулган кулундар экен да. Мына экөөбү? Сентябрь, октябрда туулган экөө. Чогуп алып туруп бир үйүр кылып бир үйүр экөө. Кое бере турган дейлер экен да, чындап. Мына каркыранын аркасын карачы, кечээ ушул каркыранын шериктерин чыгарды го Каримбай ака. Кулунуну, кулун аябай талаш болду дейт ошон. Мына ошол 27 000 долларга сатылган Кутмандын Комиссар атынын кызы болуп атат, а? Ооба. Наркы бээ ошол 8де тууду деп атат маалыматтарын. Мынау кулун экен, кулундуу бээ. Мына дагы кунан чыкма экен. Мына нары карап турган тору кашка менен ушул экөөнүн энеси бир экен, э? Энеси бир, атасы бир. Мына буту эмне кичине мындай? Муну ошо коро сал тарыраак экен эле. Тайдырып алганбы? Ооба, мындай дөпөйгөсүп турат, бирок кандай экенин билбейм муну. Эки буту деле дөп. Бул аркы бутунда кичине разница бар бирок. А? Бирок аксак тепсебейт. Жок. Мындай турган аркасы. Жок, бут узундугунан антип албайбы? Болушу да мүмкүн. Бирок аксабай эле басып атат да. Аксабайт, аксабайт. Дөңпөң деле жоктой го. Ушу дөңпөң деле жок, анан өзүң көрүп. Же байбилектери узунбу? Калыс. Байбилеги узун үчүн ошентип атабы же? Бирок ушу Акбай аканын боз атынын дагы эле өзү экен. Мына болбу? Ооба. Чоң бээ экен, э. Каркыра. Мына дагы жакшы экен. Жакшы энчи кыла турган бээлер экен да. Балалардын баарын айтылды, а? Баланын баары айтылды. Бир жерде жүргөн. Акчасы бар адам болсо, үмүт кылып карай турган. Ана тору бээ өтө неме экен да, мындай жайытка жакшы дейт. Алигидай бир жайытылга башка жака качып, бир жай менен, мисалы, бир сезон жүрүп, кийинки сезондо башка жайытка барса эми качпай жүрө берет. Бирок субагай жоон дагы экен, көкүрөктөр карачы. Сөөктөрү аркайып, тумшугу, белинин узундугу мына. Сору кашка кулун. Наркы кулун жакшы экен. Бирок чындап бир бир бээ кылып ала турган экен да. 5-6 айлык кулундар кулап ошондон болот. Ошондо болобу?